Ak karası bir de jürgön düğünü deydi. Adam balasının başına kuanış jırgalçılık menen koşu ile gede oor sınavı geled. Bizdin bugünkü kaharmanıbız Erbol Jiyentaev. Başına katı sokku jep, andan son 3 ay komada jatıp. Dargerler biz koldon kelgenibizdi kıldık. Mından da artık jardam bere albaybız dep çıkarıp berip koygon. Andan son sporttun jardam menen kayradan özünün kalıbına gelip, bugün maşıktıruuçuluk kılıp jatat. Biz bugün dal ушул каарманыбыздын тагдырын сиздерге баяндап көрсөтүп бермекчибиз. Бол, бол, күлөбүз, күлөбүз, бол. Салам берип коёсуң мен. Барган учурда каарманыбыз Эрбол Жиентаев апасы инеси менен үйүндө чай үстүндө баарлашып отурган экен. Агасынын бир өлүмдөн калып, жарымжан болуп калган жеринен спорттун аркасы менен өзүнө келип, ал тургай мынтип машыктыруучу болуп калгандыгын айткан Эржан Жиентаев 2014 жылы болгон окуяны бизге баяндап берди. Анын айтымында Эрбол Жиентаев досунун тоюна барып, той ортосунда сүрөт тарткан бала менен сүрөттүн айынан келишпестик жаралып, ортодо чыр чыккан. Андан соң эки тарап таптан тең балдар келип массалык мушташка айланып кеткен. Ошол жаңжалда каарманыбыз Эрбол башына катуу сокку жеп ооруканага түшкөн. Дарыгерлер ага тез арада операция жасоо керектигин, бирок кийин туура эмес болуп калгандыгын, кайрадан жасоо зарылдыгын айтышып, кайра операция жасалган. Ошонтип ак халатчандар биз колдон келгенин жасадык, алып кете берсеңер болот деп чыгарып берип коюшкан. Уход жок болгондуктан көп кишилер өт көтөрөт экен. Анан кийин мен уже сурана баштадым. Врачтарданчы, келгилечи, мен киргизгилечи, мен өзүм эле карап, өзүм жуунтуп, өзүм тазалантам деп туруп, ушинтип суранып, аябай прям узучу чоңдоруна чейин чыгып, суранып, жалдырап ушинтип атып, мен өзүм кирип, агамды тазалап, жуунтуп жүрчүмүн да. Бир ошо бир айда кирген эмесмин. Жана ак эмелерди көргөндөн кийин мен уже өзүм суранып, ошо айттым го, суранып кирип эметип аттым, анткени уже агамдын баягы жатып берген кыймыл аракеси жатып бергенде адам арыктап кетет, анан пролижм болуп кетет экен да. Бир эле жерде мындай эле башы менен жатып берсе пролижм болуп кетиптир. Баягы арт жактары, жамбаштары, кыймылчактары уже мынтип оюлуп бараптыр да, кыймыл аракет жок болгондуктан. Андан кийин келип мама түшүндүрүп айтты, мондай болуптур, че то бияк жакшы эмес, реанимациядан алып чыгып кетелик деп туруп, бир айдай дагы карадым, өзүм жуунтуп тазалантып күндө кирип аттым да, тамагыма берип атышабы, контролдөпчү. Анан ал убакта ошо эме менен, зонт менен тамак ичечи, эме укол менен, чоң уколдун эмеси менен, трахеостома болчу, берин тешип койгон, бери менен дем алып, бери менен жөтөлчү да, ушинтип. Андан кийин мамама келип айттым, жүрүңүз чыгарып алайлык, өзүбүз эле уход кылабыз депчи. Азыр Эрбол Жиентаевди үйүндө апасы менен иниси жаш баладай карап, анын ар бир кыймыл аракетине сүйүнүп, бутуна туруп кетүүсү үчүн болушунча аракет кылышкан. Уулум кайрадан төрөлгөндөй болду. Ал күндөрдү эстөө азыр да болсо оор дейт каарманыбыздын апасы. Ини деген баягы балдарына мындай бир жакшылык каалайт экен. Мен мындай болот деп эч качан ойлогон эмес элем. Бирок эми баягы кичинекейинде баягы көчкө уруп отургузуп коет экенсиң, чоңойгондо баягы алиметтүү жерлерге мындай өзү бир жетишем деген жерлерине мен эч кандай тоскоолдук кылган жокмун буларга. Баягы окуу жайларды окушуп, баягы кандай десем атасынан кем кылбай бактым да булардычы. Анан баягы чоңойгондогу ушундай болуп акыбалга келет деп мен бир үч уктаса түшүмө кирбептир да. Ал ошол кезди ойлосом азыр заманабыз ошол кезектеги акыбалыбызды түшүнөтүрсүңөр, ушундай эле оор абалда болдук да. Анан бул 3 ай ошол жерде комада жатып калдык да. Анан врачтар деле айтты, эже көпкө жатканга болбойт, баягы оосундагы нерсесин алыш керек экен, табарсындагысын алыш керек экен, анын бардыгы эркек балага зыян болот деди, палатага чыгарыңыз деди. Бирок чыгарайлык десек мындай кайка барабыз, ушундай состояние, баягы бир эле процент менен жатыр да бала. Анан келген элдер дагы, анан балдар менен врачтар да күлчөйт этти да, биз чыга албайбыз мындай абалда. Эми мисалы үчүн заградка кетип калсак, мындай эме менен, аппарат менен кантип алабыз деп чыкпай 3 ай жаттык ошол эле жерде.
Anan baya palatağa çıkıp kelgende abalın körgöndön kiyin baya öz aytıp atpayıp мындай arg эле болчу бирок татоого чейин барган эмес да. Балам 32 килограмм болуп калыптыр. Баягы кийген баягы пижама алып киргиздик да көрүнбөйт да анын ичиненчи. Жатат. Полу өлүп, полу эле жатат. Бирок баягы жүрөгү кагып турганы менен өзү стимул болуп коюшу баланы бутунан тургузайлык деп алып келдик балабызды ушул жерден. Ал кесек те ушул комада жаткан кезинде 2-3 январда экинчи баласы төрөлгөн. Көрбөй деле калды да боюнду аркесинде. Экинчи баласы төрөлгөндө биз ойлодук эми ушул баланы бир көрүп калса экен. Ушул баласын эңсеп жүрүп мен ушул баланы мен атындагы ушул ушул кырсыкта электе мындан бир жума мурда берки уулу баласынын тушо тоюн берген элек. Анан андан кийин эле бир жумадан ушул кырсыктап калбадыбы. Анан кой ушул баласын курсагында жатканда деле ушунун атын Айдар коем мен деп баягы какой-то бир өзүн эме төрөлдү баласы атын Айдар койдук. Анан кийин больницага чыгарып келгенден ушул мына ушул эле жерге алып келдик. Балдары дагы дос балдарына да рахматымды айтам. Дос балдары да аябай жакшы экен. Ушул жерде баягы больницада жатканда дагы күнү түнү дешпей ушул жерде мага жардам берип атышты да. Жумасына 2 жолу жуундурабыз. Багы күндө жуунуп атса деле бала баягы суудан деле баягы кичке баланы төрөлгөндө күндө жууп жүрсөң бала төрөлөт го. Бул деле жаңы төрөлдү да. Жумасына 2 жолу келип жуунтушат. Балдары келип Айша апа эс алыңыз мына деп ушуну дагы баягы колуна кол бутуна бут болду да бул инисиннечи. Ошентип отуруп үйгө чыгып келгенде 1 февралда чыгып келдик. 17 февралда 1-чи көзүн ачты. Көзүн ачканда ойлодук уже шанс бар экен деп. Көзүн баягы бир жак көзүн ачып, бир жагы ошо баягы сол жагынан травмалап атпайбы? Ошол жагын ача албай жатат, оң жагын ачты. Бирок мындай реакция жок. Кашында мен отурам, иниси отурат. Үйдө тууган уруктары, достору, бүт эч кандай реакция жок. Жана врачтын айтканы туура турбайбы дедик. Бирок ошондо да үмүтүбүз үзгөн жокпуз. Күндөн күнгө уходду жакшы жасап кеттик. Ошентип отуруп баламды 17 күн дегенде көзүн ачканда 22 күн дегенде 2-чи көзүн да ачтык. Анан уже рефлекстер, оозунун рефлекстери пайда боло баштады. Баягы мындай кеп сөзү ошондо анан кийин ойлодук эми таныр бекен десек ушул жерде жатат, ушундай жерде жатат. Мама деп жерди. Ошентип 1,5 ай дегенде бутунан аябай тургуздук деп айтпайбыз. Ну бирок баягы ичкенин, жегенин ошо балдары келет. Если туалетке барам десең, булар уже эме түшүп койду да. Бирди көргөз, тамак жейм десең, экини көргөз. Сүйлөйм, эшикке чыгам десең, пальчиктери менен сүйлөп калды да. Ошентип анан ошентип ушундай ситуациядан өтүп, акыры ошол балдардын да жардамы менен, ушу инисинин жардамы менен бутубуздан турдук. Эч качан чөкпөй, сынбай, алдыга карай аракет кылуу керек деген Эрбол Жээнтаев спорттун арты менен ушундай деңгээлге жетип отургандыгын айтат. Баягы ушул жерде ушу айтып атпайбы, келин менен калтырып койчумун депчи. Уялып басып, уборныйга басып барганман. Ошондон ушу стенаны кармап басып үйрөндүм да өз негизи. Анан кийин жылдар өтүп уже күндөр өтүп баратат да уже көрүнүп баратат. Тебе өзүмдүн жашым 26 болсо кичине өскөнүм өзү өсүп келатат да бүт бирсечи бүт акылы кайра алып келатам. Анан конечно ошондон кийин эле мен кухняга кирип эшикти карачымын. Көп турчумун ошол жердечи, көп элдерди өткөнүн карачымын, кармап күлүп басканым барчымын ошонжо ушундага. Бир аябай мындай сүйүнгөм да ушуну качан мен дагы бир күнү кылам ошондой депчи. Мен дагы турам тез жака отурам деген ушул максатым болчу. Мен эшиктин алдында эме бар болчу кандай десем отура турган жер ошол жерге отурам дечимин. Анан кийин бир момент болду, зал издей баштадым. Мен уже күрөшкө албайт, тияка бокска албайт, тияка бияка болот. Мен эми эмне болуп алам, олимпиадага барбагандан кийин түмөлө коеюн дагы мен немен алек болсом деп ойлоп жүрүп анан бир спортко фитнес залга аябай увлекаться этим.
fitness zaldan birden soğuk çıkat boş gerek men de depçi. Men çıkat boş gerek mesim. Men al maksatta olgan joqmun. Birok men özümü geleyin degen maksatta girdim zalga. Men чемпион болом дедим. Бирок эми ошого чейин кандай десем үмүттөндүм да. Эми азыр силер мен менен залга барасыздар. Ошол жактан көрөсүздөр кандай иш кылам, эмне кылам. Ошонун баарын көрө алыңыздар. Бүт баарына не сдавайтесь дегенчи. Эч качан вера это должна быть сильным, да? Вера болсо самая сильная мотивация это вера. Самая сильная мотивация это опора, да? Опора болуш керек. Опорың болсо, мотивация это само собой сам ты будешь создавать мотивацию. Все. Андан соң каарманыбыз менен кошо ал калыбына келип, учурда машыктыруучулук кылып жаткан машыгуучу залга бардык. Ербол Жээнтаев бул жерге күн сайын келет. Өзү ден соолугун чыңдоо менен бирге машыктыруучу болуп дайым кектенет. Менин буга чейин көп эле окуучуларым болду. Бирок Эрболдой эриктүү жигитти биринчи көрүшүм. Жаңы келгендегиси менен азыркысынын айырмасы асман менен жердей, дейт Жээнтаевдин машыктыруучусу. Эң биринчи Эрбол залга өзү келген. Тренировка кылганы, ошо после ушундай травма алгандан кийин өзүн оңдоого келген. Ошо келгенден баштап бул өзү аябай мындай орусча айтканда актив көргөзө баштады. Өзү жанталашып, программаларды туура аткарды, өзүнүн күчүн бардыгын жумшады. Мындай редкость болот. Ошентип жүрүп эле мына өзүңөр көрүп аткандай өзү тренер болуп калды. Өзү уже элдерге кызмат кылып атат. Эгерде ар бир спортсмен өзүнүн күчү менен, тренер күчү менен ушундай деңгээлдерге жетет, бул болсо мындайча айтканда 70% өз күчү менен өзүнүн мындай айтканда өзүнүн желаниясы менен ушу деңгээлге жетти да, бул редкий случай. Любой соо адам мастер спортко толтура алат, любой соо адам мындай көп деңгээлдерге жетет, бирок ушундай состояниядан жеткен бул өтө редкость деп ойлойм. Ошо көп маалыматтар болгон, канча спортсмендер өзү травма алган, көпчүп кеткен, бирок ошого көбү таштап коюп атат. А мындан бул эр азаматтын көргөздү. Ошондуктан биз да мындай абдан кубанычтан, мындай деңгээлге жетиш чынында өтө кыйын, өтө кыйын. Өзү тренер болгон стажы приблизительно 3 жылдай болуп калды го. Ошо 3 жыл мурун эле баштады, өзү эле көргөзүп, өзү эле жүгүрүп, могу тренажерный орду, ошонун баарын жыйнап эле программаларды баап изучать этип эле ошентип ошондой деңгээлге жетип калды. Анан ошондон баштап экөөбүз уже тренер болуп иштеп калдык. Ошо мага ученик болуп келди эле, эми бул тренер болуп калды. Бирок агай мага көп мотивация берди тоже. Ушу анан кийин ушул жака кой, ушул жактан чыктым, ушул залдан турдум бутума, ушул залда иштейин деген мамиледе болдум, сразу ушул залда иштеп атам. Ошого абдан сүйүнөм, ошо агай менен иштегенге абдан сүйүнөм. Ошо мен дагы бир тренер бар го, Нурлан Ажыбаев деген. Ошол дагы үйрөтүп, бул бияктан кетип калды уже. Өзүнчө кетип, өзүчө ага да ийгилик каалайбыз. Бирок көп нерсени үйрөткөн ошол агай болду, Нурлан Ажыбаев деген. Ошол агайынын досу жакшы, ошо агай менен чогуу иштешкен, чогуу эмгек сиңирген, шахтын өкүлдөрүн гүлдөткөн ошолор болчу.